Урматтуу өлкө башчысынын, өкмөт башчынын өкүлдөрү, парламенттин өкүлдөрү. Илимпос Агабыс Ибраимов Осмон Акын жазгандай, империянын акыркы жазуучусу Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун 90 жылдык мааракеси дүйнөдө дүңүнөн белгиленип, ал иш-чаралар акырындык менен аяктап, жыл менен жыйынтыкталганы турат да. Мен ошол өзгөчө анан кийин өлкөдө каралган иш-чаралар боюнча айрымдарын айтып кетейин. Өзгөчө рахмат өзбек туугандарга Ташкентте Бодомзор деген көчөнүн атын берди атактуу жазуучуга. Беларус туугандар 20 гектар жер берди Минскиден. Орус туугандар Москвадан 2 гектар жер берсе, Ленинграддан сквер берди. Түрк туугандар Анкарадан көчөнүн атын берди, Стамбулдан сквердин берди. Казак туугандарга чоң рахмат. Килейген 8 полосалуу 7,5 километрлик жолун Айтматов атындагы Астана көчөнүн атап, өлкө башчыбыз өзү барып кесип келди. А бизде эмне болду? Бизде Бишкектин билинбеген, иши менен илинбеген бийлиги билмексинге салып койду. Айтматовдун 90 жылдык алкагында Бишкектеги бир дара иш-чара өткөн жок. Бул уят нерсе. Мына Бишкек шаарынын чок ортосунда Манас атабыз менен Айтматов атабыздын айкелдери турат. А бирок ушул эки даңазалуу кишиге, тарыхый инсанга бир көчөнү берип койдук. Белинский көчөсүн. Жарымысы Манас, жарымысы Айтматов көчөсү. Эмне булар? Чолок бу. Бул деген чоркок саясат. Эми ушуну Бишкек шаар мэриясы карап койсо болот эле да, мораторий деген жок да, Манаска мораторийдин эмне кереги бар? Биз өзүбүзгө деле жакшы болот эле да. Манас аэропорттон түшкөн коноктор Манас проспектиси менен Аларча резиденциясына барды десе. Туурабы? Ушул көчөгө биз эки залкарга бир көчөнү бириктирип туруп берип койдук да, чолок саясат кылдык да. Мен эгер Бишкек шаардык кеңештин депутаттарынан мындай сунуш түшпөсө, мен алга сунуш киргизем. Урматтуу өкмөттүн өкүлү, сиз угуп алыңыз. Бул Белинский көчөсүн Манас проспектисине кырган соң, ал эми Айтматовдун айкели Киев көчөсүнө турат. Эмне үчүн Манас менен Чыңгыздын көчөсү чоркоктогу, эмне үчүн Киевский менен Московский бүтүн, Ленинградский бүтүн? Уят иш эмеспи бул? Бергиле, Киев көчөсүн Айтматов көчөсү кылгыла айкел турат. Москва көчөсүн бергиле Турдакын атабызга, Усубалиевке, Усубалиев көчөсү болсун. Качанга чейин биз карап отурушубуз керек. Эгер биз эгемендүү мамлекет болсок, эң ириде ушул эки залкарга эстешибиз керек да. Бир дагы иш-чара өткөрүлө жок. Рахмат өлкө башчыбызга, өзү өкмөт башына турганда, өлкө башына турганда Айтматовдун форумун өткөрдү, мына Ошто өткөрдү, Таласта өткөрдү, Чыңгыз Ордону каржылап берди. А бирок Бишкектин бийлиги билмексенге салып отурганы бул намыспы?